Көп мекендештен суроо жаралып атат: биз, Кыргызстандын жарандары, Евразиялык экономиканын бирикмесинде өкүл болуп туруп, эмне үчүн кайрадан биз дактилоскопия өтөбүз жана медосмотр өтөбүз деген. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши, мен Кубанычбек Осмонбеков. Ушул суроо боюнча көп мекендештер кайрылып атат. Россия тарап бир эле сөз менен тастыктап берди бул жагын. Биринчиден, көп кыргыз жарандары, тилекке каршы, кара тизмеге кирип калып туруп, Кыргызстанга барып, фамилия атын өзгөртүп туруп, кайра Белоруссия аркылуу, башка чек аралар аркылуу Россиянын территориясына келип атат. Ошол себептен биз отпечатка пальцев, дактилоскопияны ойлоп чыгардык. Дактилоскопия бергенден кийин ошол эки нерсе уже жок болот, фамилия атты алмаштырып киргенге мүмкүнчүлүк болбой калат. Бул биринчи тастыгы. Экинчи, медсправка боюнча көп кыргыз жарандары, тилекке каршы, ВИЧ инфекция менен, СПИД менен жана туберкулез оорулары менен ооруйт экен. Аны болсо Орусия болсо эч кандай текшергенге мурда мүмкүнчүлүгү жок болчу. Ошону эми текшерүүгө легалдуу способ пайда болду буларга. Ошон үчүн аны да киргизип койду. Эми, тилекке каршы, мекендештер бүт баары тең ошол медсправканы да өтүш керек, анан кийин дактилоскопияны да өтүш керек. Бир эле жакшы жаңылык бар: мурда медсправканы силерге 3 ай сайын өзгөртүп турасыңар деген закон болчу. Бүгүн Минздрав ошого жаңы өзгөртүү кирди. Эми ошол медсправка бир жылга иштейт, то есть бир жылда бир жолу медосвидетельствование өтүп туруш керек. Пока азырынча бул Сахаровдон өтүш керек. Москва жергесиндеги мамлекеттик поликлиникалар, медцентрлер, больницалар аны ишке ашыра элек. Ошон үчүн азырынча Сахарова иштеп атат. Сак саламатта болуңуздар. Ушундай жаңылык болсо, бөлүшүп турабыз. Көрүшкөнчө.